Балдар кичине ыксан кылып атат, Алланын ыраазычылыгы. Аллах акбар. Майлыңыз, оорубай, сыркабай, ден соолукта жүрө бериң, ака. Кайерге? Ниеттеген тилегиңерди Алла Таалам өзү кабыл кылсын, ойлогон ой тилеген максатыңарга жеткиле, ар дайым эл кызматында жүргүлө. Ушу азыркы болуп аткан нерселерден алыс кылсын Алла Таалам. Ушу бүткүл элибизге Алла Таалам, ооругандарга, төшөктө жаткандарга Алла Таалам шыпасын берсин. Ар дайым ушу эл керегине жараган, ыймандуу, акыл эстүү, илимдүү, билимдүү инсандардан болуп жүрө бергиле. Келечегиңер кең болсун, өмүрүңөр узун болсун. Рахмат ушунча неметип келип, жоктоп келгениңерге, Алла ыраазы болсун. Жакшы, Алла ыраазы болсун. Ушу балдар, силерге да, талаада жүргөн мына Бишкектеги балдар, чоң рахмат силерге да. Ушу эжелердин, ушундай аналардын батасы тийсин, ден соолуктуу болгула, балдар, силер дагы. 87-жылкы балдар, ушу тала түздө жүргөн, мына Ош, Бишкек, Россияда жүргөн балдар кичине колдоо кылып, ушу карантинге байланыштуу болуптур. Достор, мына кала түздөгү жалпы 87лер, мына Алла ыраазы болсун деп кылган ишибизди, кудай кааласа, бүтүрдүк. Ар бир нуждающий семьяга өзүбүз көзүбүз менен барып, мына достор, кызмат кылып жеткиздик. Ар бириңер жүрөгүңөрдөн, дидарыңардан чыгарып берген акчаңарга Алла Таала ыраазы болсун. Эч качан кем болбогула, ушундай жакшылык иштерге себепкер болуп жүрө берели. Ар бириңер үй бүлөңөр менен тынч болгула. Ушундай өзүбүздөн ашса бир кыйналган үй бүлөлөргө дагы Алла Таалам жардам бергенге насип этсин. Ушу жаман оорудан Алла Таалам алыс кылсын. Мына баары жок 87лерге рахмат. Ошо кичинебизден Рахмат, чоңойдук эле, дагы деле бирге. Алла ыраазы болсун силерге да, алыскы жерде жүргөн, мына Бишкектеги, Оштогу балдар, рахмат силерге да. Мына көп семьяны көрүп келдик, ушу кыйналган, муктаж болгон көп экен. Колдон келсе, кудай кааласа, кийинкилеринде дагы жакшы нерселерди кылып, уюштуруп беребиз. Жакшы ниет кылып кое берейли. Рахмат. Анан бул жерде мынандай экен да, ар кимибиз алыбыздан жетишинче акча бердик эле, 500 сом, 1000 сомдон, 5000ден ар бир адам берди эле. Көп түксө көл болот деп, ошо 500 сом, 100 сомдон, 200 сомдон, 5000 сомдон берген акчалар ар бир үйгө бир жүзүнөн көрүп аттык, ушундай бир ыраазычылыктарын айтты. Действительно кыйналгандар бар экен, достор. 500 сом, 1000 сомдон чыгарсак дагы, ошо канча үй бүлөнүн ыраазычылыгын алдык Алланын ыраазычылыгы үчүн депчи. Ар бир семьяда бар экен, биз өз көзүбүз менен көрдүк. Тынч болгула, в общем. Эсен таксырга. Эсен таксыр. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Болсун.